Mana зарядка ni ko'tingizga tiqaymi, aka? Vurk etib. Ha? Же өзүмдүн алдымда телефонума тыгайынбы? Эки товар. Кааласаң KFC, кааласаң беркиндей. Сиздики башкача го. Биринчи мына менен ход ачып алам дагы, мына менен полный алып барып коем. Чоң менен. Ha, көтөрө алып. Мен жаштыгым Бишкекте өткөн. Кулиевада. Эми Жалал Абадтыктардын местасы ошол жерде, билесиң го өзүң. Баягы немеси дагыбы? Стоянкасы дагы алып кетчү. Стоянка бүт. Жаңы карап тур, эй, жаңы кетип калды. Жаңы кетип калды. Э, сиз дагы, аке, сиз дагы эртең менен турганда оозуңуз сасыйбы? Мурда тишим бар маалда ошондой эле. Азыр тишим жок го. Мен тиши барлар менен ишим жок менин. Азыр мен тиши барлар менен ишим жок менин. Э, тиш болгондо сасыйт экен да, значит, тиши жокто сасыбайт, а? А, тиш жок болсо смело жүрө бересиң. Вообще сасыбайт. Сизге эртең менен турганда мындай сиз дагы мурдуңузду чукуйсузбу? Азырдан чукуп кое берем мен. Негизи эртең менен турганда толуп калат го. Чукуп туруп шарик кылам да. Шарик кылып туруп. Шарикти ойнойм мен. Ой, базар жок. Боңуз дагы клей экен да сиздин, а? Манас жок нерсе го, кантип Манас бар? Манас болбосо ham ошого окшогон адам болгон да. Айланайын, рахмат. Болду, э, а Манас деген жок нерсе, ал жөн эле жомок. Аке. Чоң эле кичинекей да, анан ошого окшогон нерселер осуят, осуяттан. Угуп тур. Манастын осуятынын биринде келет. Жашап турган жериңи көзүңдүн карегиндей сакташың керек деп. Хот военныйсыңбы, хот жөнөкөй адамсыңбы, айырмасы жок. Түшүндүңбү? Э, аны менен эмес, чоң эле аалым, чоң ажы деле айтып кетти. Ол жөн эле сөз, Манас бар, жок деп айтып. Айна. Просто биз айылдан алыс. Сиздер аке, сиздин башыңызга караганда бетиңиз чоң экен бирок, а? Бета мурун менен тең болуп калган да бетим. Алмашып калыптыр, а?